көп жылдан бері эле укук коргоочу бейөкмөт уюмдары аялдардын балдардын укугун коргоо жана аларды зордук-зомбулуктан куткаруу үстүндө иштеп жатышат. Бирок ага карабастан азыркы күндө жашы жете элек балдарга жана үй бүлөдөгү аял затына зомбулук көрсөтүп, укуктарын тебелеп тепсөө фактылары азайбай келет. Айрыкча бул көрүнүш өлкөбүздүн аймактарында көбүрөөк катталарын атайын изилдөөлөр далилдеп турат. Бүгүнкү чыгарылышта биз Ысык Көл облусунун Аксуу районунда өткөн жылдын аяк ченинде болгон окуя тууралуу Караколдун атайын IWPR үчүн Сырдыбаева баяндайт. Марком Назгүл Өмүралиева апасы бүгүнкү күнгө чейин соттон адилет чечимди күтүп, бул багытта бардык аракеттерин жумшап жатканын айтат. Себеп өткөн жылы эки кызга өмүр берип, аларды тарбиялап келе жаткан Назгүл өз жолдошун муунтуп өлтүрүп, анан калса өрттөп жиберген. Биринчи деген неме кылыптыр? Ошо мен ойлойм деген ушул согуп буруп, анан кийин деген тамды сүздүргөн окшойт. Жоң кишилигин мондай сүзүп чыгылсаң, эметпейсиң да, эсиңди жоготпойсуң да. Ал ошо тамды сүздүргөндө эсин жоготуптур да. Өлсүн, өз айтпай, мен өлсүн деп эле тамды сүздүрдүм депчи. Анасынды баягы эсин жоготуп жыгылып калганда, карабасын мукачынын пульсун текшериптир. Кимдин оюна келет ошол? Пульсун текшерсең, пульсу деген согуп атыптыр дейт. Анан кийин полотенце калга да полотенце илинип турчу да колдоруна ачыган. Ошону алып келип туруп, анан муунтуп, анан деген 12 секундтан 15 секундка чейин санап турдум деп атпайбы? Вот дем албай калсын деп 12ден 12 эсимде анан 15ке чейин санадым анан кой берип туруп пульсун карасам жок экен дейт. Уже жок өлдү, өлдү деп туруп анан эки колтуктан алып туруп үйүнөн баягы гостиницадан сүйрөп чыгып гостиничный немесиненчи жанагы конок күткөн үйүнөн сүйрөп чыгып туруп анан кийин деген подвалга сүйрөп барыптыр да. Анан кийин подвал черези неме кетет? Момундай деген неме менен эшик менен өтүп туруп анан подвалга кирет да анан ошону тазалага келгенде Назгүл эсине келиптир да. Эсине келгенде анан кийин деген алып туруп анан кийин бензинди чачыптыр. Бензинди чачканда деген баягы эсине келип келбей момунтуп неметип аткан немеге анан от коюптур да кыймылдап атса ушунчалык мыккачылык менен. Анан кийин кыймылдап неметип атса да от койсо такыр деген тигирки неме болуптур да. Анан кийин ошо деген айласы кеткенде деген муну деген өлтүрөйүн деп туруп эле анан кийин барып деген немени подвал үйүнөн чуркап барып эле деген үй салып атышкан да кичинекей балтаны алып келип анан башка анан кийин беш алты жолу чаап атпайбы. Ушу үч жолу өлтүрүп атат да кызымды ушундай мыкаачылык менен. 2009 жылы Назгүлдүн апасынын айтымында анын кызы экинчи жолу турмуш куруп чогуу эки кызды тарбиялап келген. Бүбүш апанын айтымында Назгүлдүн биринчи жолдошу дагы ага кол көтөрүп зомбулук кылгандыгы үчүн үй бүлөлүк жашоону улантууга болбой ажырашууну туура көргөн. Өткөн жылдын август айында болгон бул окуяга байланыштуу Аксуу райондук соту эки кызды энеси калтырган кылмышкерге карата өмүр бою эркинен ажыратуу керек деген чечимин чыгарып, бирок камакка алынган Назгүлдүн жолдошунун бир туугандары ага карата каршы арызын жазган. Эми экинчи соттун чечими менен өз жубайын мыкаачылык менен өлтүргөн 1977 жылкы жаран 20 жылга эркинен ажыратылып, азыркы камакта отурат. Ушул жылдын 17 февралында чыккан бул чечимге өз кызын жерге берген бүбүш апа такыр макул эместигин айтып адилеттүүлүктү издеп келет. Туура обвинениени коюп бүт неметип туруп анан пожизненный тигирки немеге кесилген да эркинен ажыратылган анан күчөтүлгөн немеден абактардан өтөсүн мөөнөтүн деп анан эми ошону менен биз деле ушул туура чыгарылды чечим десек деген бул жатып алгандан кийин деген апелляцияга бериптир да 17 февралда киргизип туруп бир да күбө келген жок кайрачы анан эле деген односторонний кылып эле Рыскулова Аида Бекеновна деген төрагалык кылган чечими деген 20 жыл деп атат 20 жыл эркинен ажыратылсын күчөтүлгөн абактарда эмесин өтсүн деп ушундай законду бузуп мунткени ушу кепилдик жок болуп атпайбы бул суроого албаса деген акча берип койсо опять ошо жерде оказывается можно купить оказывается везде ушундай сатылат экен да биз ошого күйүп атабыз. Бул трагедиялуу болгон окуя биринчи кезекте укук коргоочу бейөкмөт уюмдардын сынына алынды. Элет жергесинде жолдошу жубайын сабап ага карата зомбулук кылуу адаттагы көрүнүш экенин айткан бул адистер мындай окуялар менен күрөшү тынымсыз жүрүп жатканын айтып, бирок тиешелүү тыянак жок дешет. Да, к нам обращаются граждане с проблемами. Ооба, бизге жарандар үй бүлөдөгү зомбулук боюнча болгон маселелери менен кайрылышат. Алардын көбү ала качуу же болбосо балдарды уруп согуп коюуну түзөт. Бизде аялдарга карата зомбулук кылуу фактылары көп. Мисалы, өз эркине каршы ала качуу, сабоо. Эгер бизде
Бул маселени кандай жолдор аркылуу жоюу каралып жатканына токтолсок, менин оюмча бул латенттүү кылмыш. Көпчүлүк аялдар укук коргоо органдарына өз көйгөйлөрү менен кайрылуудан коркушат. Күйөөсү уруп соккондон кийин ооруканага түшүп калган аялдар тепкичтен же болбосо дагы бир башка жерден жыгылып кеттим деп коюшат. Себеби аялдар өз күйөөсүнөн көбүнчө учурда материалдык жактан көз каранды. Анан милицияга бербей койгон учурда кайра үй бүлөсү менен тынч жашай берет. Бул жергиликтүү элдин салты жана менталитети деп эсептешет. Азыр өз апасынан ажыраган кыздар тайнесинин колунда тарбия алууда. Энелик мээримден эрте ажыраган кыздар менен азыр атайын психологдор кезигип, алар менен эркин сүйлөшүп турушат. Үй-бүлөдөгү оорчукту көтөрүп келген аял заты жана жаш балдар биринчи кезекте зордук зомбулук, уруп сабоого дуушар болуп, коомчулуктун аярлуу катмар экенин Ысык Көл облустук милиция бөлүмүндө билдиришти. Каракол шаарынын аймагында зомбулук боюнча токтоло кетсек, 2014 жылдын 3 айында бардыгы үй-бүлөдө болгон чыр чатактан күйөөсү аялын уруп коюу болбосо урушуп болгон уруштардын чыр чатактын негизинде 24 убактылуу коргоо ордерлери берилген. Ал эми бул жылга салыштырмасак, бул жылы 19 убактылуу коргоо ордерлери берилди. Бул көргөзгүч былтыркы жылга караганда мындай үй бүлөдө болгон чыр чатактын аз болсо дагы азайышын көрсөтүп жатат. Мындай көрүнүштөрдү азайтуу максатында тилкелик аймактык тескөөчүлөр профилактикалык иш чараларды жүргүзүп келишет. Профилактикалык иш чаралар албетте бул коомдук профилактика борборлорунун сот аксакалдары, аялдар кеңеши, жаштар кеңеши, ошондой эле бул үй бүлө жана балдарды коргоо бөлүмү менен биргеликте иш жүргүзүп келишет. Жолдошу тарабынан зомбулукка кабылган аялдарга жардам катары ушул аялдар кеңештери жана биз тараптан Кара Кол шаарында шелтер аттуу аялдарга зомбулукка дуушар болгон аялдарга жардам берүү борбору бар. Ошол борбор менен биргеликте иш алып барып келебиз жана ошол кризистен чыгаруу, аларга психологиялык жардам көрсөтүү, аларга юридикалык жардам көрсөтүү максатында ушул шелтер борбору менен тыгыз иштешип келебиз. Эмне үчүн күчтү үйдүн кожоюну катары эсептелинген эркек киши зомбулук көрсөтүп, үй бүлөсүнө тынчтык бербейт? Бул суроо менен биз коомчулукка кайрылып сурамжылоо өткөрдүк. Эми көбүнчө ичкиликтен деп эле ойлойм, күйөөсү ичип алып келет, аялы кантсе да жакпайт. Күйөөсүнүн ортосунда пикир келишпестейт. Же болбосо эркектер баягы өзүн кыйын сезип, мен кыйымын, мен үйдүн башчысымын дегенче эле кылып. Азыркы тапта Назгүл Өмүралиеванын апасы менен биргеликте укук коргоочу бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү соттун чечимине нааразы экенин билдирип, дагы арыз менен жогорку сотко кайрылганы турат. 20 жылга түшүп салганда биз такыр макул эмеспиз. Бул деген бир эле жолу киши өлтүрүптүр. Неужели эле дагы бир киши өлтүргөндөн кийин по жизни беребин да? Бул киши өлтүргөндө эме дагы эле өлтүрөт да. Дагы эле бирөөнү өлтүрөт, дагы эле бирөөнүн канын төгөт ушул акмак. Кундуз Исмаилова атайын IWPR үчүн. Силер тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар Азия сайттарынан окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асанал алып бардым. Аман болуңуздар.